3 чоң арысты bir күндө кайтарып бердим. Каякта bir күн. Бирөөсүн болсо 1 сааттан алып келип бериптир. Мына WhatsApp бере көрсөтүп койгула. Сүйлөшүп аткан далилдери мына. Кечинде болгондо bir видео чыгардым эле. 1 саат өтпөй жанталаштыр. Берем акчаңды өчүрүп койгуй видеону деп. Мына окуп койгула WhatsApp сүйлөшүүбүз ошол. Экинчиси болсо Гулезе мына айтып атат дагы. Видеоң чыкканда 1-2 күн боло элек мына алып келди. Өчүрүп коюңуз деп атат. Алда WhatsApp мына уда келет. Үчүнчүсү болсо Россиялык болчу. Россиялык кыз болчу. Миллиондорду жетирбеген. Ада WhatsApp'та айтып атат. Болду өчүрүп салыңыз. Алып келди карсы деп. Ал прям ошо голосовойдо сүйлөгөн жок. Мен сүйлөп атам. Бирок ал жазып атат. Жазып окусуңар да. Окуганды билесиңер да, туруп мына WhatsApp'тан. 3 далил мына. Bir күндө кайтарып бердим. Мен видеону кайтарып берип атат. Андыктан алдангандар, алдаткандар, жылдап, айлап акчасын ала албай жүргөндөр мына мага кайрылгыла, отурбагыла жөн. Сотовый WhatsApp'ым 0509 33 32 31. Ал эми азыр болсо мына мен сүйлөп турсам окуп болушу WhatsApp далилдерин. 3 кишинин каршысын bir күндө кайтарып бердим, bir күндө. Апей, чыкканда 1 саат боло элек, 1 саатта эле реакция берди. 200 миң сом берип болду, видеомо 1 саатта эми. Ооба, 1 саатта эле болду элек. Мен өзүм азыр чалып калды бирдеке сурап. Анан айттым, видеоң чыкты десем, короче, өчүрүп салыңыз. Мен сизге 200 берейин. Анан калганын кечириңиз бирдеке. Хорошо, срочно өчүрөм азыр. Сизге кокус чалып калган болсо, эме деп коюңуз. Азыр алып тур, акчаны бербесе кайра айтам. TikTok'ка кирбей калган окшойт да, кызым неме запись экрана кылып туруп, анан жөнөттүр да атсалыначы. Контактта да калтырган башка номерлеринде да жөнөткөн экен, анан бүгүн келип чыгып кетип тургойчу болочу деп телефон берип кетиптир. Все, анда өчүрүп коем. 1-2 күндө эле результат болуп турду. Тыжа болгон экен да, эффект болгон экен да видеоман. Өчүрүп коем анда видеону. Жалдырап алсам да эффект катуу болгон экен да. Ладно, өчүрүп коем.